Sen ayalsın, ayalır da, ayal nur da yaşasın. Jazçı olsun, jaz akın, azıktanğan kar tağında yaşakın. Ayal ene, ayal, ayal, ayal kız, tuğulu alıp barkın bilmeyi jatasın. Enege dank, kızga dank, jigitsizge aykalışsın, oşol sal. Кечээ 19 декабрь күнү Республикалык Кыргыз тил коомунун президенти, Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер Раимжан Курбанов 50 жылдык мааракесине арнап, улут болсом тилим менен улутмун деген аталышта чыгармачылык кечесин өткөздү. Кыштын ызгардуу суук күндөрүндө жылуу атмосферада өткөн бул кече Борборуза Токтогуз Атылганов атындагы филармониядан орун алды. Sen ayalsın, sen oğlu jereninin kızısın, sen kırgızdın böpülüğün kuşusun, sen jürüktün balısında tuzusun, jedarısı, jürüktün oğususun, sen ayalsın, düğününü bütengdeş çok beyişisin, bulbul tilin jandırdıran ırçısın, sürek tarsan boyağımdın türüsün, suyu jastan poemadın teması, soğusun kambas, sulu oluqtun birisin. Poezia süyücülerin çoğultan kaytalanğız keçenin alpar uçısı Raimjan Агабыздын шакирти, анында Кыргызстандагы көрүнүктүү радиолордун биринде эмгектенген Абди Казиев мырза болду. Урматтуу замандаштар, жалпыңыздарга көңүлдүү кеч каалап, андалдыңыздарга кайрадан бүгүнкү кечинин бактылуу күнү көрө элибиздин таланттуу уулу Раимжан агабызды чакырып алсак. Раимжан Курбанов. Жаныңда болсо аппал жулган жүн жолуң салынып, үстүнө басарга кичи кызыл ала гүлдүк өйнөк менен чий бар чапан кийип алыптыр. Бир колунда көтөргөн түйүнчөгү бар. Экинчи ул менен Даниярдын асмаштын карманып келе жатыптыр. Булар бизди айып таштап, бир жака кетип бара жаткандарын түшүнгөндө ичим тыз этип койкона түштү. Тигине алардын караандар булам алыста отуруп, бир асан кийин чийин арасан көрүнбөй калды. Мен мына ошондой эле эсиме келдим. Жамила деп күчүмдүн баардын чакыйкырдым. Раимжан Курбанов кыргыз тили, кыргыз эли үчүн күйүп бышкан мыкты сапаттарга ээ адам. Бул кечеде анын берилип окуган ар бир ырын көрөрмандары жан дили менен угуп отурушту. Ал эми Турар Кожомирзиевдин калемине таандык Апа аттуу чыгарманы көркөм окуганда келген элдин жүрөгү бир болуп тетиштүү көрүнөт. Үй алдында элдер алган топтошуп, мени качан керектешип жоктошуп, апа манам чыдап жаткан турбайбы, кулунума сөз айтууга коштошуп, соолуп, соолуп, чалгы деген ыраңдай, көзүмдөрө от тутурду кырандай, оолактап арга таппай жатыпсың, алкымдан кырсык мыкчып жылаандай. Азыр деле ичкага там арманды, анда улуң араң өзүң карманды, айтам деген керезиңди көз жайлап, ала бирок табалбадың дарманды. Бир мал башың мен тарапка ыктады, сөз айткан сүйт, бирок тыбыш чыкпады. Акырында эриңдери агарып, апам чиркин түбөлүккө уктады. Чимирилди караңгынын барасы, канча киши соолуктан карачы, жалгыз коюп апам менен өлүмдү жардамдашып боло албадык арачы. Ачыштырып алгырсыктын жараты, сынып калган сынап өмүр канаты, өлгөн күндөн бери мынча болду деп өтө баштайт ай жылдардын санаты. Тагдыр кээде берип коет бөлөктү, алмаштырып берип коет бөлөктү. Апа сенин ал койнуңдун ордуна улуңушуп кучактадым керекти. Кыркылгандар кайдан дароо жетилди, кыялдардын мизи мокоп кетилди. Үн күйүшүп аргай бурчта олтурсак, үйдүн ичи элестетти жетилди. Эч бир үйдү андай кырсык чалбасын, эч бир бала антип башты салбасын, апалары мезгил жок кош айтып, аталары бешик келмеп калбасын. Сенде мынтип калбадык байгылып, бир биз эмес бүткүл айыл кайгырып, мурдагыдан миң өсөгүп сүйөлү келип калчы. Апа кебай кайрылып, апа кебай тура калчы, кыйнабай жүрөк бир аз тынчып калсын, тойлобай ат тигинин андан дагы ардактап, андан дагы назигирээк сыйлабай. Үнүң жагы келатканда угулуп, чуркайт элем эт бетимден чыгылып, көрүндүккө көрсөтчү бир күч болсо, көкүрөгүм келет оозго тыгылып, калгансыды канаттарым кайрылып, каңырыгым түтөгөнчө кайгырып, канчалары эни баркын билишет, калгандан соң түбөлүккө айрылып. Күн заманда жамашылуу чапаны эгер кимдер
Барттабаса апаны, ақсақалды қариялар налат деп, аға берер тез келінші батаны. Егерде кім ұмытып қойса ересін, ешкім анын сұнған қолын алмасын, ар бірене таш болы деп қарғасын, арт жағында тұяқ атту қалмасын. Егерде кім өз енесін ұлытса, ешкім анын сөзіне жауап бермесін, ешкім аны чақырмасын қорыққа, ал чақырса ешкім басып келмесін. Егер кімдер енелерін ұлытса, алырысын қырсықтардың барына, құйқаласын жек көрінін зарына, демек қалсын енелердің апалардың қарына. Райымжан Құрбан. Кыргыз тилинин өнүгүүсү үчүн чоң салымын кошуп, анын жемиштүү болушун көздөп келген мырзанын кечесине Карасуу райондук ынтымак коомунун мүчөлөрү, Кыргызстандагы бир катар окуу жайлардын мугалимдери жана жогорку кеңештин депутаттарына чейин келишип, Райымжан Курбановго өз каалоо тилектерин жаадырып өтүштү. Райымжан Курбановтай эч ким кыргыз тилин жан дили менен сүйбөсө керек. Райымжандай эч ким кыргыз тилин мына ушундай жогорку деңгээлде даңазалай албаса керек. Ал эми бул кечеге келген көрүүчүлөрдүн эсинде калганы бул Шайлообек Дүйшеевдин Эсиңе кел аттуу чыгармасы болду. Райымжан мырзанын көркөмү окуп жатканда залда бир канча жимжирттик орун алып, баары бир чыгармага сүңгүп кирип, көз алдыларына элестетип жаткандай эле туюлду. Таштылар жагында балдарын эртелетип кечкиңирде балпайып төрдө отурар мезгилинде куутумчук аталышып куулган теңиринен куулган кыз улунан келинден карыган кемпир жүрөт, карыган чалдар жүрөт, башпааник таппай койгон балдары бакпай койгон. Таласын таласын деп таласын көрө албай бир тамагы тартибине көнө албай бир таластык кемпир жүрөт жарыктык ай. Бир чүгүн чайдан башка зыяны жок. Таң үлгүн талап алып, талагы кууп салган жакындары, кууурагыр куудай кылып чачындагы, өзү жууп өз кайгысын башындагы, таластык кемпир жүрөт пайгамбар жашындагы. Кыргыздар, токтоода, токтобосоң кайгынын каттайт бир күн, каныңды кактайт бир күн. Энесин таштагандар эртеңе башына азап түссө элин да таштайт билген, атасын таштагандар ата журтун таштайт билген. 20 жыл мурда мен ушул ырды Кыргызстан маданияты деген кесипте кабарчы болуп иштеп туруп, жанагы төмөнкү Серафимовка деген карылар үйү ошондо жалгыз эле ушул карылар үйү бирөө эле ошол жерге барып макала жазам деп барып жүрөгүмдү кыйнап мен макала эмес анан ыр жаздым. Сүйүү жөнүндө жазбаган акын акын эмес демекчи, сүйүү деген сезимдин улуулугун, баалуулугун чыгармаларында чагылдырбаган акын жок. Бирок ошо жаралган ырларды майына чыгара, ийине жеткизе көркөм окуу бул башка иш болсо керек. Мен кез кезде автобуста баратып туруп калам сулуу кызга жанашып, элиш калат жөлөнүшүп жөнөбүз аргасыздан жылмайша карашып. Мен ойлоном далай жигит агашып, а далай жигит жетпешүп талашып, а мен болсо кыналашып бир турам адам толгон автобуста баратып. Жогору жакта туткаларга жармашып, кетет капыс колдор болду кармашып, андай жакта оттук чагып жүрөктөр көздөрүнө көзүн калат арбашып, көз арбасса көңүл жипсиз байланып, көдүндө чолпон жанып ай жанып, ошол бойдон токтобосо автобус жердин үстүн чыккым келет айланып. Баракелде. Ошол жерде акын Акбар Ысмовдун кошуна кыз дегендер эскерип өткөн мындай деген. Сүйүү жок деп көп ирет кайталаган, сүйгөндү издеп мен айталадан, кошуна кыз, коңшу кыз мен өзүмдү эмдигиче эмдиге байкаган. Махабатты жасама гүл дептир мен, маани жайын көңүлгө ийлептир мен, кошуна кыз, коңшу кыз, кызыл гүлүм, кызгалдак мекенин билбептир мен. Мени көрсөң жымыңдап ырдайсыңбы, мен ырдаган ырларды ырдайсыңбы, махабатты алыстан издеп жүрсөң маңдайымда гүлдөгөн турбайсыңбы. Терезеңен карайсың кошуна кыз, олоң чачың тарайсың кошуна кыз, эки чырак эки үйдө үлбүн төгөн жалын болуп жалбыртап кошулабыз. Бул жагымдуу кечени сахна жылдыздары да толукташты. Алар Динара Акулова.
Гүлзат Байзакова. Гүлзинат Суранчиева. Гүлбүбү Орозкул кызы. Султан Каримов. Токтобек Асаналиев. Замир Арыкбаевтар болушту. Элдин келиши мен үчүн сыймык деген Райымжан Курбанов кечеси оонда Курбан үчүн биз менен тең бөлүштү. Мен өткөн жылы ошол элге чыккам, анан мүкчүлүк болбой калды, иш чара өткөрүнгөчү. Жана шайлоолор болуп, анан бирөөгөн баягы жашылык эртегеси жок деп коет, бийли өткөрүп атам. Негизи чыгармачы адам эл менен тыгыз байланышта болуш керек да. Мен ошол Байылды Сармагоев, Түмөнбай Байзаков, Темиркул Металиев, Сүймөрөл ушул менен баягы мындай алганда ар бир чуркап кызматтан кылып чоңоюп калдым да. Ошолордон алганда баягы акылуу ошо тырышуу ошо деп коет, кийинки муундарга беришибиз керек да. Бүгүнкү үчүн кандай деңгээлде тарбиялык мааниси болсо, менимче бул чоң, мен үчүн чоң кубаныч да. Мага айтышты бүгүн эч ким келбейт депчи, бирок баягы көрсө рахмат элгечи. Ушу мен чындыгында бүткөн эмес, карасам бүткөнгө чейин келип атышпады. Ушунчалык мен ыраазымын ошол элдин келип бергенинечи. Көрсө ал баягы элге, элдин жан дүйнөсү мындай бир каалап калыптыр да, ушундай нерсенчи, элге ушундай поэзия керек болуп калыптыр. Демек биз эми ушуну өркүндөтүшүбүз керек. Чыгармачылык отчетум болду, абдан жакшы болду. Мына күндүн суугуна карабастан ушунчалык зал толтура, филармониянын залы толтура эл келди. Биз Райымжан Курбановдун ошо талантын баалайбыз аябай. Кыргыз тили дегенде абдан мындай өзүнүн жүрөгү менен күйгөн адам ушунчалык мына ырды да көркөм окуу деген ушунчалык кыйын нерсе да, ошол ырды өзүнүн деңгээлине жеткире аткара билет ушунчалык. Күндүн суугуна карабай Бишкектин баары келиптир, абдан жакшы өттү кече. Райымжан Курбановго чыгармачылык ийгиликтерди каалайбыз, талантына таазим кылабыз. Мен да Райымжанды аябай сыйлайм. Илгертен бери Райымжанын талантына таазим этип келген адамдарданбыз. Бүгүнкү күнү көп эле концерттерден кийин адамдар мындай ар кандай ойдо кетет да. Бүгүн Райымжандын бүгүн кечесинен кийин эс алып ушунчалык биз рахатка батып, күндүн суугу биз үчүн жыргал да. Улуттун маданият казынасына, кыргыз элинин руханий байлыктарын өнүктүрүүгө, кыргыз тилинин өсүп өнүгүшүнө зор салымын кошкон Райымжан мырзанын 50 жаш мааракеси менен куттуктап, кыргыз элинин сыймыгы болуп жүрө беришине тилектешпиз.